Дастан, кут болсун! Жибек жолу достук мелдешинде мыкты оюнчулардын катарына кошулдуң. Күтпөсөң керек эле, э? Чоң рахмат, ассалому алейкум. Бул мелдеште күткөн эмесмин, аттарыбыз слабый болчу. Ошол булар тигинин, каршы команданын аттарын көргөндө, биринчи оюндарын көргөндөн кийин биздин аттар аларга жетпейт го дегенбиз. Ага карабай ойнодуңар тең тайлаша. Ага карабай тең тайлашып ойнодук. Алар салса, биз салып, ошол жакшы оюн болду, аябай кызыктуу. Мыкты ат болсо, бул оюнду оңой эле ойноп койчудай түрүңөр бар экен, э? Оюн аябай кызыктуу оюн экен негизи. Көрүп аткандарга эле билим болуш керек. Эми андай аттар болсо, биз жанагындай прокаттын аттары менен үчүнчү орунду алдык. Тигил аттар менен жакшы эле болмок. Ийгилик каалайбыз анда, Дастан, ийгиликтериң көбөйө берсин.